Ассаламу алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылында турабыз. Сталинден мына жоон жолпу келген, жакшы зардалуу ат сатууга чыгат экен. Жигит али чабандозден жакшы аттарды чыгарып жүрөт. Өзүңүздөр байкагандай эле, бул чыгарылышта кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Мына атты өзүңүздөр көрүп тургандай эле, тизгинди какканда өтө зардалуу ат чыгат экен. Мынакей, көрүңүздөр, атты байкаңыздар, өтө күлүк ат чыгат окшойт. Маалыматына эми чогуу күбө болобуз. Атка лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылсын. Өтө анча мынча адамды алып кетип калгандай эле көрүнүп турат. Эми аттын маалыматыны Жигитали чабандоздон сурайбыз. Жигитали, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Келиң, Расул. Келдик. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы. Коркутасың го, э? Саламат, ден соолуктар жакшыбы, иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Ат менен коркутасың го, бул жаныбар сразу эле кетемин дейт го. Ака. Саман ат чыгат экен да бул чыгарылышта. Ооба. Мага сөз бар го, ака. Атың болсо саман болсун, жал куйругу кара болсун дешет го. Эт, жаныбар, сөз эмес бекен, а? Мына, атың болсо саман болсун деген, жал куйругу кара болсун деп, саман ат чыгат экен да. Эми саман аттын маалыматыны береличи. Бул баш кабагы жайында, бир көкүрөктөрү да кең, жакшы, тез ат нерсе окшойт, а? Өтө курч, ака, учар болбосо. Курчпу? Жаңы мингендер түшүп калабы, анча мынча аттын үстүндө жүрбөгөндөр болсо? Ооба. Аттын эми жашынан баштай берели, Жигитали. Расул ака, аттын жашы 5 жаш, эки асый бул. Эки асый. Кулактары жакшы. Тизгинде эле барат го. Жыйынга тизгинде эле киреби? Эле барат. Бою канча чыгат, породасы кандай? Ака, породасы кыргыз жылкысы эле. Кыргыз жылкысы. Азыр мына Бою 60тын үстү, 65ке. 60тан өйдө. Аралыгы да. Төрт казыбы таза, туяктары? Туяктары, путу, колу, ден соолугу таптаза, ака. Иши кемелери жок. Жок. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Эми аркаларында мындай тартайлы. Бойлуштарды карасаңыз, ака. Чоп жакта жок да мындай болот. Порода кыргыз жылкы ошондо. Таза кыргыз жылкы. Бияка буруп эме кылсаң, секен, мындай үстүлөрүн тартайлы. Ат кое бер деп калды го жаныбар. Мына, чапкаяктары да кең. Эзап курч ат экен, өзүңүздөр да байкап турсаңыздар керек. Биз айткан дарекке келип көрсөңүздөр болот. Мынакей, кое бергенде эле. Расул ака, мына ысыкта көп кыйнабай эле коелук да. Ат өзү көрүнүп, мындай эле билинип турат го, чыкканда эле. Ат ысык болуп атат. Эми аттын улагы, үйүрү кандай болду, Жигитали? Ака, үйүргө койгон эмес экен. Буроолору да өтө тез экен, э? Повороттору. Ооз элпек. Тээп тиштебейби бул? Жок. Өтө сүрдүү ат көрүнөт го. Кандай жыйындарда Жоош. Кандай торпок улакка салынганбы? Торпок улактын аты. Кличкасы барбы аттын, жокпу? Кличкасын өзүм эле коюп койдум, ака. Мерлин деп койдум. Мерлин деп койдуң. Мерлин чыгат экен да, мына хандарга жаккан деп коюп эле, мындай саман түстү. Жигитали, эмне болду өзүңө? Бир ударылып кетейин дедиңби? Өтө тез ат, ака. Акыйкат, мындай бошураак адам минсе түшүп калгыдай, э? Түшүп калат. Бул азыр эми өзүнүн турушу ушулбу, жөн эле мындай тартып турганыңда? Ооба. Муну кое берсең эмне болот ондо? Мындай жошуганда жакшы эле басат өзү. Кагып койсоңуз, умтулат. Кагып койсоң, демек, ат тизгинде барат жыйынга. Торпок улакта жүрдү дедің, э? Ноокаттын эле аты бутубу? Коңшу айылыбыздын эле аты, ака. Көргөндөр. Сынак эле таанымал эле аттардын бириби? Ооба. Мерлин деп өзүң койдуң. 60 канчага өлчөп алат дедиң? 62, 63, э? Ошондой көрүнөт го. Ат азыр Галасына жооп, кудай кааласа. Жыйынына жооппу, келелерине, кирип чыгышына, жеп ичишине, ден соолугуна, такага туруштары кандай экен аттын? Такага билбейм. Такалатпадың. Такалатпадым. Көтөрүп эле кактырдык да. Көтөрүп эле кактырат. Эми Мерлиндин баасын укпайлыбы? Баасы, ака. Жөндүү эле, мындай жараган аттардын катарында эле. 4800, ака. 4800. Арбасы түштөрү. Кудай кааласа, кеми болот, э? Номерлериңди айтып өтсөң. +996. +996. Мерлин сиздерге жаккан болсо, экранда көрүп турган +996 702. 702 менен 05. 05. 43 85. 43 85 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар.